Биз дайыма эле айтып жүрөбүз, кимде ким Аллах Тааланын үйлөрүнөн болгон бир үйгө басып келген болсо, бир кадамына Кудай Таалам сооп жазса, экинчи кадамына күнөөлөрүн кечирет дейт. Кудай Таалам баардыгыбыздын оң кадамыбызга сооп жазган болсо, сол кадамыбыз менен пендечилик кылып кетирген кемчиликтерибизди кечирген болсун. Буюрса, биздин бүгүнкү темабыз ошол илим жөнүндө болмокчу. Илим деген бул эмне? Илимге шарият кандай карайт? Ошол жөнүндө аяттарды, хадистерди, сахабалардын сөздөрүн, Кудайым буюрса, сиздерге айтып беребиз. Бул жерде Касир ибн Кайс деген ошол айтат: мен дейт, күндөрдүн биринде Абу Дарда деген сахаба менен чогуу отурат элем дейт. Бул эми ошол жанакы эмеде, фи масжиди Дамашк, ошо Дамасктагы ошол мечитте чогуу отурат элем дейт. Ошондо бир киши келип калды дейт. Бир киши келип калды дагы дейт, ошондо айтты дейт: мен дейт, сага бир соода үчүн же бир муктаждык үчүн келген жокмун. Мен бир гана уктум, сен ошол пайгамбарыбыздан бир хадисти уккан экенсиң, мен ошону билгени келдим деп, ошол хадисти сураганы келиптир дейт. Мен ошол масжиди Мадина шаарынан келдим деп атат. Элестетип көрүңүздөр, Мадина шаарынан не Сирияга келип атат да, Дамаск шаарына келип, ошол жерде сурап атат. Ошондо бул айтып жатат: ооба дейт, мен пайгамбарыбыз айтканын уктум эле дейт. Кимде ким илим жолуна түшкөн болсо, Кудай Таалам ошол адам үчүн ошо илимге түшкөн ошол жолду жеңил кылып коет дейт. Кимде ким илим жолуна түшкөн болсо, ошол адам үчүн Аллах Таала ошол жолду жеңил кылып коет. Жеңил кылганда дагы эмне? Ошол жол ал бейишке алып бара турган жолун жеңил кылып коет дейт. Бейишке бара турган жолун жеңил кылып коет. Албетте, периштелер ошол илим талап кылган студенттин жолуна дейт, канаттарын төшөйт экен да, кана менин канатымды басса экен, менин канатымды басса экен деп. Эмне үчүн десе, ошонун кылган ишине ыраазы болуп дейт. Демек, ошо студенттин окуган илимине ыраазы болуп, периштелер канаттарын төшөйт экен. Периштелер канаттарын төшөйт экен. Эми албетте, аалымдарга дейт, ошо илимдүүлөргө асман жердегилердин бүт баарысы истигфар айтат экен. Демек, асмандагылар дагы, жердегилер дагы. Жердегилер деген эми жерде бүт бар, ар кандай жан жаныбарлар бар. Асмандагылар булар периштелер истигфар айтат экен: Аллахым, ушул пендеңдин күнөөсүн кечиргин деп. Ал эми хитан фи жауфил ма, деңиздин ичиндеги киттер, балыктар дагы ошол адам үчүн истигфар айтат экен: Аллахым, ушул пендеңдин күнөөлөрүн кечиргин, Аллахым, ушуну кечиргин деп, биздин атыбыздан истигфар айтып турат экен ошолор. Ал эми ушул хадистин улантысында айтат: албетте, аалым, илимдүү менен ошо илимсиздин айырмасы дейт, асмандагы толуп турган бадр, толгон ай, 14 күндүк ай менен башка жылдыздардын айырмасы сымал дейт. Демек, жылдыздар болсо, баары караңгы боло берет, жылдыздар көрүнүп турганы менен. Эгер ай чыга турган болсо, айдын нуру бир топ эле жарытат. Керек болсо, мына биздин ата бабаларыбыз айдын жарыгына мисалы ийне сайган, оймо сайган керек болсо, көрбөйсүздөрбү? Ушунчалык деңгээлде дейт. Эмне үчүн? Анткени, албетте, аалымдар, илимдүүлөр пайгамбарлардын мураскорлору. Анткени пайгамбарлар бизге бир дирхам дагы, динар дагы мураска калтырган эмес, алар бизге мураска илим калтырган. Кимде ким ошол пайгамбардын мурасынан, илимден алган болсо дейт, демек, бул өзүнчө жетишинче, болушунча эң көп өз үлүшүн алган болот дейт. Ошондуктан, туугандар, мына бул жерде билдик, илимдин даражасы бир өзгөчө экен. Керек болсо, эмне, суудагы балыктар дагы ошо илим алган адамга истигфар айтып турат экен. Андан кийинки Ибн Масудтан айтылган хадисте келет: эки ач көз бар дейт. Эки ач көз бар, алар таптакыр тойбойт дейт. Ал кайсы десе, биринчиси талибул илм, бир илим талап кылган адам, студент, талап илим деп коет мына бизде шариятыбызда. Илим талап кылган адам эч качан илимге тойбойт дейт. Ал эми экинчиси талибу дунья, дүйнө, байлык талап кылган адам дагы байлыкка тойбойт экен. Экөөсү дагы ушунчалык ач көз дейт. Бир илим, бир китепти окудуңбу, болду, экинчи китепти баштасаң, ал андан кызыктуу, илим алып туруп, илим алып кете бересиң анын артынан. Ал эми байлыкка кызыккандар деле ошондой. Бирок алар экөөсү эч качан тең эмес дейт. Анткени дейт, илим алган адам канчалык илим алган сайын дейт, ошого Аллах Тааланын ыраазылыгы көбөйө берет дейт. Канчалык илими көбөйгөн сайын, ошончолук Аллах Тааланын ыраазылыгы дагы ашат ошол илим талап кылган адам үчүн дейт. Ал эми дүйнө талап кылган адам дейт, канчалык дүйнөсү көбөйгөн сайын, анын дейт, чектен ашуусу дагы көбөйөт экен. Эмне үчүн? Анткени Аллах Таала Курандагы аятын окуп берди. Ибн Аббас бул жерде эмне кылды? Эки аятты окуду. Бул жерде айтат. Аллах Таала Фатир сүрөсүнүн 28-аятында: «Иннама яхшаллаха мин ибадихил улама». Албетте, Аллах Тааладан дейт, ошол мен пенделердин арасынан илимдүүлөр, бир нерсени билгендер, Аллахты тааныгандар коркушат дейт Аллахтан. Ошондуктан мына бизде кээде айтат шариятыбызда: сен дейт, ошол эмне, илимсиз бир жахир, динден кабары жок адам менен талашып тартышканда этият болгон, абайлагын дейт. Анткени сен ага катуу сүйлөсөң, ал илимсиздигинен дейт, динсиздигинен Кудайды сөгүп коюшу мүмкүн дейт, Кудай сактасын. Ошондуктан бул жерде эмне, албетте, пенделердин арасынан Аллах Тааладан коркуучулар булар илимдүүлөр дейт, Аллах Тааланы тааныгандар дейт. Ал эми калла иннал инсана ла ятго, кийинки аятта айтат: жок дейт, албетте, инсан чектен ашат дейт. Качан? Өзүнүн байыганын көргөн убакта, байлыгын карап туруп чектен ашып кетет экен да баягычы. Ушул эки аят менен бизге Ибн Масуд далилдеп берди. Мына ошондуктан эки адам ачкөз тойбойт. Биринчиси эмне? Илимдүү адам илим алган сайын тойбойт дейт. Экинчиси дүйнө жыйнаган адам дүйнөнүн артынан кууа берет, ал дагы эч качан тойбойт дейт. Бул жерде Мухаммад ибн Сирин айтат: мен дейт, Басра шаарында мечитке кирдим дейт. Ошол жерде эмне, ал жерде Асват ибн Сари дагы айтып атат. Асват ибн Сари дейт, элдерге эмне айтып жаткан экен дейт: эгерде дейт, элдер мечитке жыйналган болсо дейт, ошонун артында караңыздар дейт. Бул айтып атат, эки топ бар экен дейт мечитке киргенде. Жанакы жыйынтыгын айтканда, бирөөлөрү зикир кылып отурган экен, бирөөлөрү эмне, фикх илимин окуп отурган экен. Кимисине кошулсам деп мен ойлондум дейт баягы жердечи. Эгер бул жагына кошулсам, кандай болор экен же бул жагына кошулсамбы деп, ошентип ортодо бир эки рекет намаз окудум дагы дейт. Анан оюм бир жерге токтой албай, кайра чыгып кеттим дейт. Кечинде барып жатып уктап, түш көрдүм дейт. Түшүмдө бирөө келип айтты дейт: эгерде сен фикх илимин окуган адамдар менен жанаша отурганыңда дейт, ошолор менен отурганыңда, сен ошол жерден Жебирейил периштени кошо тапмаксың деди дейт. Ошол жерде Жебирейил периште дагы отурган болчу деп, түшүмдө мага бирөө ошентип айтты дейт. Мына, демек, бул жерде эмне, эки жыйналыш бар экен: бирөөсү зикир кылып отургандар, бирөөсү фикх, шарият илимин окуп отургандар экен, фикх илимдерин. Ошолор отурганыңда ушундай болмоксуң деп, түшүмдө бирөө мага кабар берди дейт. Мына, туугандар, ошондуктан бул жерде эмне, сөзсүз түрдө биз илим алышыбыз керек экен да. Эми бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы айтты: «Ман ахабба ан янзура ила утақаиллахи минан нар». Кимиңер дейт, тозоктон азат кылынган адамдарды көрүүнү жакшы көрөсүңөр? Эгер жакшы көрө турган болсоңор, мынакей эмне, илим алгандарга карагыла деп, пайгамбарыбыз ошентип айтты дейт. Ошондо менин жаным колунда болгон затка ант ичемин дейт. Мындайча айтканда эмне, Аллах Таалага ант ичип айтамын дейт. Кайсы бир студент дейт же бир талап илим дейт, бир илим алып туруп, бул устаздан илим алып, дагы бир башка эшикке барып илим алып, ошенте турган болсо дейт, ар бир алган тамгасы үчүн дейт, эмне, ошол жерде бир сүннөттүн, ибадат кылган сүннөттүн даражасы жазыла берет дейт. Ар бир жерге барып илим ала турган болсо дейт, ошого эмне, ар бир баскан кадамы сайын дейт, ошого эмне, бейишке сооп жазыла берет дейт. Кыскасы, мына илимдин даражасы ушунчалык эмне, бир башкача турат экен. Кайсыл жерде баскан болсо, ошол жер дейт, менин үстүмдөн баскан, илим үчүн баскан ушул студентти Аллах өзүң кечир деп туруп, истигфар айтып берет дейт. Эгер илим алып туруп кеч кирген болсо, илим алып таң аткан болсо дейт, ошол кишинин күнөөлөрү кечирилет дейт. Ал эми периштелер дагы дейт, күбөлүккө өтүп берет экен. Мынакей ушуларды Аллах Таала тозоктон азат кылган адамдар ушулар болот деп, периштелер дагы ушундай бир күбөлүккө өтүп берет экен, туугандар. Мына бул жерде дагы эмне, илимдин бир өзгөчө даражасы айтылып жатат бизге. Андан кийин Абу Жафардан айтылып атат, бул жерде пайгамбардан келген хадис экен бул. Пайгамбарыбыз бир күндө дейт, ошол эмне, мечитке кирди. Ошол жерде эмне, эки топ отурган экен, ошону көрдү дейт. Бирөөсү Аллах Тааланы зикир кылып отурган экен, экинчиси фикх илимин алып отурган экен. Андан кийин эмне, булар Аллах Таалага ушунчалык бир дуа кылган экен. Ошондо дуа кылып отурганын көрүп туруп, пайгамбар эмне деди? «Килал мажлисайн ала хайр». Бул эки жыйналган адамдар дагы бул жакшылыктын үстүндө отурушат. Экөөсүнүн бирөөсү дейт, ошо экинчисиге караганда бул жакшыраак деди. Ал эми булар болсо Аллах Таалага дуа кылышат деди. Баягы зикир кылгандарды Аллах Таала кааласа, алардын каалаганын берет. Кааласа, бербей кое берет деди бул зикир кылып отургандарды. Ал эми булар болсо, булар таалим алып атат, илим алып атат дейт. Өздөрү алып туруп, эмне, башкаларга, илимсиздерге үйрөтүп, илим таркатат булар. Мен, дейт, мугалим катары жөнөтүлгөнмүн, ушулар жакшыраак деди дейт пайгамбарыбыз. Көрбөйсүздөр. Демек, ошо зикир менен, зикир кылгандар менен илимдүүлөрдү экөөнү пайгамбарыбыз дагы салыштырып, эмне, мен мугалим катары жөнөтүлгөнмүн, булар жакшыраак деп, ошо илим жагын көбүрөөк жактап кетти, туугандар. Андан кийин Абу Дарданан айтылган дагы бир хадис бар экен. Бул айтып атат: мен, дейт, бир маселени үйрөнгөнүм, дейт, түнү менен намаз окуганга караганда мен үчүн жакшыраак деди. Абу Дарданын айтканы: түнү менен намаз окугандан көрө мен илим алып, бир маселенин ачык төгүнүн билип алганым, бул мен үчүн жакшыраак деп, бул жерде Абу Дарда разиаллаху анху сахаба дагы илимдин бир өзгөчөлүгүн бизге айтып берип жатат.